Телефонго эң сонун альтернатива болуп эсептелинет. Сырдуу жаныбарлар дүйнөсү китебинде эмнелер баяндалган? Албетте, биз күнүмдүк турмушта көрүп жүргөн жаныбарларыбызды тааныйм, билем деп ойлойбуз да. Жок, 30 жыл жашаган кумурскалар тууралуу билет белеңиз? Же болбосо бир эле мүнөттө 11 400 жолу канат каккан ары жөнүндө билет белеңиз? Же болбосо баардык жөргөмүштөр желе токубайт экендиги тууралуу билет белеңиз? А балким, эң таза жаныбар кайсы? Бул боюнча балаңыз билеби? Айтор, ушул китепти балдар менен чогуу окусаңыз, жаныбарлар дүйнөсү тууралуу керемет дүйнөгө кирип барасыздар жана эң негизгиси, телефонго эң сонун альтернатива болуп эсептелинет. Сүрөттөрү менен берилген жана ар бир теманын аягында балдарыңыз ошол теманы сонун түшүнгөндүгүн текшерүүгө багытталган кызыктуу оюндар, викториналар камтылган. Андыктан, урматтуу ата энелер, Сырдуу жаныбарлар дүйнөсү энциклопедиябызды алууну, балдарыңыз менен чогуу окууну кааласаңыз, комментарийге телефон номериңизди калтырыңыз.